Ассаляму алейкум! Бул биздин VIP каналыбыз, башкача айтканда, айына 200 сом же болбосо чексиз түрдө 1000 сом төлөп койгондор гана бул жака кире алышат. Бул жакта ишеничтүү, акча чыга турган жумуштарды жайгаштырабыз жана үйрөтөбүз, видео урокторду беребиз жана ошондой эле чат бөлүмүндө дайыма жооп алып турсаңыздар болот. Ошондой эле жумасына бир жолу түз эфир аркылуу сабак өтүлөт. Анда эмесе, сиздерге бонус катары бере турган бир жумушум мен бул кошелекту көчүрүп, регистрация болуп, реферальный код менен регистрация болгон адамдарга 5 долларлык 34 легион деген токен таратууда. Ушул 34 легион деген токенди алып калыңыздар, мүмкүн болсо, башка адамдарды дагы кошуп, артыңыздардан жаныңыздагы телефондорду улап, кошумча дагы монета тапсаңыздар болот. Бул деген аябай келечекте, жакында кошелектор, крипто кошелектор бул жерде дагы бири бири менен жарышып, баасы дагы өсүп кетиши мүмкүн. Регистрация болуш үчүн мына ссылканы басып киребиз дагы, биз Google аркылуу киребиз, браузер аркылуу киребиз. Ссылканы басканда эле браузерге кирет. Андан кийин App Storeдон көчүрсө болот, Google Playден көчүрсө болот. Google Playден көчүрөбүз, скачать этебиз. Андан кийин «Открыть» дегенди басабыз. «Открыть» дегенди басып туруп, email, почта, пароль, регистрация деп чыгат. Анан регистрация болосуздар. Регистрация болуп, анан почтаны подтвердить кыла беле, жок беле, билбейм. Почтаны подтвердить кыл десе, анда жазган электронный почтаңардын ичине кирсеңер, СМС же СМС код барат, ошону жазасыңар же басасыңар. Анан кийин бул жака «Войти» кылып кирип алабыз дагы, биз эмне кылабыз? Мына жерде «Профиль» деп турат. Ушул «Профиль» дегенде «Слайм» деп турат. Ушул слаймды карасаңар, силерге 34 ЛГХ токен, легион токени берилет да, легион токени берилет. Бирок муну сразу азыр дароо чыгарып алганга болбойт. 1-март деп жазып турат мына жерде. 1-мартта уже слайм кылып, балансыбызга өткөрүп алсак болот экен. Ага чейин бекер раздача берип, 5 доллар таратып атканда алып алгыла. Балким, курсу 5 доллардан дагы жогору болуп, өсүп кетиши толук мүмкүн. Ошондуктан азырынча жетишип калсаңар болот. Качан бүтөрү дагы белгисиз. 1-мартка чейин дагы болушу мүмкүн эмес, акция бүтүп калышы да мүмкүн. Ошондуктан батыраак үлгүргүлө. Мынакей, мага биринчи 34 токен берилди өзүмө. Бул уже рефералдардан түшүп атат. Анан бул үч легион дегени кошумча бул жерде легион иштесек дагы болот экен. Кантип десеңиз, анда мен азыр экрандан көрсөтүп берем. Мына, «Home» деген жерге келесиңер дагы, мына жерде жана университетте башыбызга кийебиз го, ошондой турат, «Empower» деп турат. Ушуну басабыз дагы, ушул жерде мындай видеолор бар. Мына жерде 48 видео бар экен, бул жакта беш видео бар экен. Бул 48 видеолордун ар бирине бир ЛХтдан, короче, 48 токен алсаңар болот экен. Ал эми мына жерден беш видеодон ар бирине үчтөн бергенде 15 легион алсаңар болот экен да. Мен уже биринчи легионду алдым, эми экинчи легионду алыш үчүн мынаны басамын. Анан мына видеону толук түрдө көрөмүн. 1 минут же 2 минуттук эле видеолор. Коюп иш кыла берем дагы, андан кийин бүткөндөн кийин мага уже легион токени түшүп калат балансыма. Ошентип учурдагы видеолорду көрүп чыксаңар болот, кошумча акча иштейм десеңер. Андан тышкары, мына «Профиль» деген жерде «Реферал» деген турат. Ушул жерден өзүңөрдүн реферальный ссылкаңарды скопировать этип, анан кийин башка адамдарга дагы кошсоңор болот, артыңардан уласаңар болот. «Мен улай албайм» дегендер капа болбогула, эч кандай эч нерсе болбойт. Улабасаңар деле, ошо 5 долларды эле чыгарасыңар. Уласаңар, кошумча акча болушу мүмкүн да просто. Мына, достор, ушундай. Так что тамак жасап атканда, чай ичип атканда мына видеолорду көрүп, кошумча монета иштеп алгыла. Жирный проект деп айтылып атат. Бул өзү Legion Wallet деген Legion крипто кошелектун өзүнүн чыгарып аткан өзүнүн криптовалютасы. Бул балким, келечекте акчасы өсүп кетиши мүмкүн. Ошондуктан бекер берип атканда карманып алып калгыла. Түшүнүктүү эле кылып тарттым окшойт видеону. Түшүнбөгөн суроо болбойт деп ойлоймун. Түшүнбөсөңөр, кайра кайра көрүп, анан түшүнсөңөр болот да. Негизичи бир көргөндө түшүнүксүз болуп калышы мүмкүн. Мыналарга кирип башыңарды оорутпай эле, только мына жерге киресиңер, видео көрөсүңөр. Катталгандан кийин эле өзү автоматически түшөт. Мына, слайм деген жерден көрөсүңөр, слайм деген жерге өзү автоматически 34 түшөт. Анан мен мына жерде ноль эле болуп турат го, мага берген жок го, 34 берет дебедиң беле деген суроолор көп болуп атат да. Ал деген мына жака түшөт. Мына, профиль деп турат, слайм деп турат, ушул жака түшөт да, мына жака түшөт. Анан 1-мартта слаймды бассак, анан мына жака өтүшү мүмкүн, ушул жака өтүшү мүмкүн. Ага чейин өтпөйт. Баардык эле нерсесин айттым деп ойлоймун. Сөзсүз түрдө ушул кошелекту көчүрүп койгула. Менин айтарым ушул. Эгерде видео жакса, лайк, подписка болуп коюңуздар каналыма. Чоң рахмат, баарыңыздарды жакшы көрөм. И баса мен өзүмдүн Инстаграм баракчабызды дагы көрсөтүп коеюн. Так, «Нолдон миллионго» деп жазсаңыздар, биздин Инстаграм баракчабыз чыгат. Ушул жерден күнүнө статуска сонун нерселер чыгып турат жана ошондой эле бонус сабактар, бонус иштер ушул жака дагы тиркелет. Ушул жактан дагы акча тапсаңыздар болот история аркылуу. Стористи көрүп, кошумча кээде аирдроптор жөнөтөбүз, ошолорго катышсаңыздар болот. Анан башында айтып кеткен онлайн курс жана платформага катышуучулар болсо, мен описанияга номеримди калтырып коемун же Таплинк сайтты калтырып коеюн. Ошо Таплинк сайтта дагы номер бар, байланышыңыздар, маалыматтар кеңири жазылган.